Эсепке алынбаган контрабандалык жол менен ташылган импорттон өлкө бюджети миллиарддаган каражаттардан кол жууп жатканы акыркы 3-4 ай ичинде анык билинди. Салык кызматы былтыр Кыргызстанга ташылган товарларды көзөмөлдөө үчүн салым смарт санарип ыкмасын киргизген. Жыйынтыгында салыктык төлөмдөрдүн көлөмү эселеп өскөн. Бул система ишке киргенден баштап 4 айдын ичинде эле биз салык төлөмдөрүн көбөйттүк. Мурунку жыл менен салыштырганда 20-жыл менен 3,3 миллиард сомго көп салык чогулган да. Бул 50%га жеткен көсүш. Бул эмнени билдирет? Автоматташтырылган система туура иштеп атканын көргөздү да. Министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов күн мурун бул маселе боюнча атайын кеңешме өткөрдү. Айтымында салыктык башкарууну санариптештирүү алкагында электрондук отчеттуулук, электрондук эсеп фактуралар, май куюучу жайлардагы автоматташтырылган башкаруу тутуму ишке киргизилди. Кагаз иштери азайып, мамлекеттик мекемелер жаңы санарип ыкмалар менен иштөөгө өтүп жатат. Бул иш аракеттер оң натыйжа бериши үчүн иш аракеттерди күчөтүү зарылдыгын белгиледи. Биз бүгүнкү күндө Кыргызстан ичинде бардык салыктык жүгүртүүлөрдү автоматташтырып, учетка алуу боюнча аракеттерди баштаганыбызга карабастан, бир топ проблемалардан алигече арыла албай келип атабыз. Шылтоолор абдан көп болуп атат да. Эгерде биз импорт тармагында контрабанда сыяктуу ири көйгөйлөрдү чечпесек, өлкө ичинде салыктарды администрациялоону күчөтүүнүн алкагында жасалган бүт иштердин натыйжасы өзүңүздөр көрүп жаткандай азайып, жакшы таасирдүү болбой калышы мүмкүн. Санарип ыкмалар бир гана көмүскө каражаттарды ачыкка чыгарууда эмес, кызматкерлердин иштөө эреже тартиптерин да өзгөртүп, оң нукка салып жатат. Автоматташтырылган система кире электе, бул баары кагаз түрүндө, баягы адам фактору бар жер бар болчу, коррупциялык иштер болгон. Көмүскөдөгү салык төлөөчү товарды биздин өлкөгө алып келгенде, бул биринчи зыян бюджетке деле эмес, бул ак ниет салык төлөөчүлөргө тиет да, биздин өндүрүүчүлөргө тиет. Анткени салык төлөнбөгөн товардын баасы арзан болуп, биздин ак ниет төлөөчүлөр чыгаша болуп калат да. Мамлекеттик салык кызматы салык чогултуунун натыйжалуулугун санарип ыкмалар аркылуу арттырууну дагы да өркүндөтмөкчү. Былтыртан тарта өлкө аймагындагы май куюучу станциялардын 90%дан ашыгы контролдук кассалык машина аркылуу тейлөөгө өткөн. Учурда ишкерлерден отчет алуу ыкмасында толук электрондук түргө өткөрүү иштери жүрүп жатат. Самат Асипов, Азамат Жапаков, Ала-Тоо 24.